Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиз көрүп жаткан Алатоо 24 каналы Гүндөмү программасы студияда Мантур Төрөбаев. Алдыңкы мүнөттөрдө маектер жана кызыктуу жаңылыктар менен бөлүшөбүз. Бизден алыстабаңыз. Агроөнөр жай комплексин каржылоо долбоорунун алкагында жарандар жеңилдетилген насыя алышууда. Бишкекте кыз келиндер арасында күрөш боюнча Азия чемпионаты өтөт. Өлкөгө түз чет өлкөлүк инвестициялардын келип түшүү агымы 2,5 эсеге көбөйдү. Агроөнөр жай комплексин каржылоо долбоорунун алкагында дыйкан, фермерлер жана айыл чарбазыктарын кайра иштетүүчүлөр насыя алып жатышат. Ал үчүн Айыл банк, РСК банкка 10 миллиард сом бөлүнгөн. Бүгүнкү күндө аталган каржы мекемелери аркылуу 300 миллион сомдон ашык насыя 800 кишиге берилди. Теманы Айпери Самат кызы улантат. Мелис Токтоголов Сыгатар районундагы Красная речка айылында мал багуу менен алек. Жакында эле агасы менен агроөнөр жай комплексин каржылоо долбоорунун алкагында 5 миллион сом насыя алып иштете баштады. Азырынча 10 саан уй алган. Калган акчасында сүт багытындагы уйларды көбөйтүүгө жумшайт. 6% менен алган насыясын квартал сайын төлөп турууга келишкен. 6% абдан ыңгайлуу башка банктарга салыштырмалуу. Ал документтер чогултууга 15 күндө эрен убакыт кетти. Бардык документтер чогултуруп, сумма азалып бардым ой. Иштештик, кудай берсе жакшы, андан сразу эле колубузга тийди тыйыныбыз. Агроөнөр жай комплексин каржылоо долбоору аркылуу каражат фермердик чарбаларга, жеке ишкерлерге, жеке жактарга берилет. Учурда насыянын көбүн суроо талапка жараша региондогу дыйкан фермерлер алууда. Айыл банк 680 ашык жаранга 270 миллион сом насыя берсе, РСК банк 140 кишиге 45 миллион сом каражат таратты. Фермерлик чарбалар, жеке ишкерлер 500 миң сомго чейин 3 жылга жана өзүнүн ошол жүгүртүү жана негизги каражаттарга алса болот. Экинчи тармак болуп бизде 1 жылдык жүгүртүүсү обороту деп коебуз. 1 миллион сомдон жогору болгон фермердик чарбалар ала алат. Ал жерде суммасы бул 5 миллион сомго чейин каралган жана мөөнөтү 3 жылга чейин. Өсүмдүк өстүрүү, жанагы асыл тукум, жаңы кайра түзүлгөн өнөр жайларга 150 миллион сомго чейин 60 айга жана негизги жүгүртүү каражаттарын алса болот. Агроагрегаторлары айыл чарба продукциясын кайра иштеткен өнөр жайлар болуп эсептелинет. Бул тармактагылар 5 жылга 150 миллион сомго чейин насыя алса болот. Бүгүнкү күндө банктарга кезекке тургандар көп, муктаждык чоң. Жылына жана айыл чарбасын каржылоо долбоору боюнча бизде былтыр мына 11 миң, 12 миң кишиге жакын дыйкан фермерлер ушул арзандатылган кредит алышты. Анан салыштыра турган болсок, жалпы ошол муктаждыкка аябай эле аз. Жылына бир 3-4% гана алат ошол дыйкан фермерлердин санын ичинен. Ошондуктан биз жаңы долбоорду мына киргизип атабыз. Бул ошол азык түлүк коопсуздугуна кирген биздин жана айыл чарба товарларын колдоо максатында ишке ашырылып аткан долбоордо. Мартта башталган агроөнөр жай комплексин каржылоо долбоору менен 15 миңге жакын дыйкан фермери насыялары болжолдонууда. Муктаждыкты жоюу үчүн берилген каражаттардын 3% айыл чарбасын туруктуу түрдө каржылоого жумшалмакчы. Айпери Самат кызы, Эсен Турабыкеев, Алатоо 24. Ардактуу телекөрүүчү, Гүндөмү программабызды улантабыз, студияда Мантур Төрөбаев. Агрардык өнөр жай комплекси, айыл чарбасы, тамак аш өнөр жайы менен бирге Кыргызстанда экономиканын реалдуу секторун өнүктүрүүдөгү артыкчылыктуу багыттардын бири болуп эсептелет. Кыргыз өлкөсүндө бул тармакка соңку мезгилде олуттуу көңүл бурулуп, жеңилдетилген насыялар берилип алдыга жылууда. Мамлекеттин экономикасын алдыга сүйрөй турган тармак тууралуу маектерибизде кеп кылалы деп турабыз. Программабызда РСК банк ачык акционердик коомунун башкы менежери Нурбол Болотоолу жана Дамир Аскарбеков айыл чарба министрлигинин кластер өнүктүр башкармалыгынын башкы адиси. Саламатсыздарбы, кутман күнүңүздөр менен. Студиябызга кош келиңиздер. Дамир Аскарбеков мынакей айтсаңыз, негизи эле кластердик өнүктүрүү өнүгүү деген кандай? Кластердик өнүгүү боюнча ошол 2022 жылы биринчи кадамдар башталды биздин мамлекетте. Башка чет өлкөлөрдө бул 30-40 жылдан бери иштеп келаткан айыл чарбасын өнүктүрүү боюнча бир экономикасын көтөрүү боюнча бир ыкма деп айтсак болот. Азыркы күндө
9 кластердик бирикме өз ыктыяры менен чогулуп түзүлгөн. Ошол 9 кластердик бирикме бул биздин азык-түлүк коопсуздугунун негизинде биринчи кадамдарды баштап ошол айыл чарбасында өнүктүрүүдө башталып атат. Быйылкы жылы ошол кластердик бирикме негизи кимдерден турат деп суроо биринчи мындай жооп берип кетейин. Бул дыйкандардан, анан кийин кайра иштетүүчү ишканалардан, анан кайра муну сатуучу торгово-логистический центрлерден. Ошондой эле булар эгерде өздөрү эле биздин мамлекетте булар иштеп келе жаткан дыйкандар кайра иштетүүчү ишканаларга берген, алар кайра сатка чыгарып, экспортко чыгарып жүрүшкөн. Бул мындайча айтканда кошумча нарктын чиңирчасын түзүлүп келген мурдатан эле бир иштеп келе жатышат. Бирок азыркы учурда бул кластер деген илимий изилдөөчү институттар, кадр маселесин чечип берүүчү институттарыбыз, жогорку окуу жайларыбыз, ошондой эле каржы жагы боюнча институттар, бул банктар аркылуу баардыгыбыз кошулуп, ошон эң башында чечүүчү бир дыйкандарга жеңилдетип берүүчү бир токтомдорду иштеп берүү үчүн баардык министрликтерден кошулуп түзүлгөн бир уюм десек болот, бирикме. Ушул бирикменин негизинде азыр биринчи эле кадамыбыз бул каржы маселесин дыйкандарга жардам берүү боюнча баштаганбыз. Кайра иштетүүчү ишканаларга, ушул дыйкандарга кластердик көнүгүүгө 10 миллиард акча бөлүнгөн бүгүнкү күндө. Рахмат, Нурбол Болотович. Айтсаңыз, мынакей РСК банк жакында баштап эле ушул дыйкан фермерлерге насия берип баштады. Бүгүнкү күндө канча насия бердиңиздер жалпы? Саламатсыздарбы, рахмат чакырганыңыздарга. РСК банк негизи бул мамлекеттик банк болуп эсептелгенден кийин биз ушул өз үстүн дыйкандарды негизи эле агросекторун өнүктүрүүгө чоң салым кошконго аябай эле көмөктөшүп келатабыз көп жылдан бери. Бүгүнкү күндө негизи РСК банк бул агроөнөржай комплексин кредиттөө долбоору менен азыркы учурда 147 кредит берилди. Суммасы 53,5 миллион сомго. Бирок дагы тактоо иретинде айта кетейин, бүгүнкү күндө дагы үстүнө 143 миллион сом чечим чыкты, жакын арада берилет. Бизге негизи РСК банк тескемеге, министрлер кабинетинин тескемеге ылайык бул проект боюнча электрондук журнал болот. Журналды бул бизде сөзсүз жанагы очередность сакталууга жазылган. Бул журналга ылайык айта кетсек, азыркы учурда 254 арыз түштү. Бул арыздардын жалпы суммасы 284 миллион сомду түзөт. Дагы тактоо иретинде айта кетели, РСК банк бул агроөнөржай комплексин кредиттөөдөн да тышкары өзүбүзгө маалым болгондой жылдын башынан бери айыл чарбасын каржылоо 10 долбооруна катышып келет. Азыркы учурда бул жазгы талаа иштерине жана мал чарбачылыгына бөлүнгөн акчалар толук берилди. Бизде азыр жана агро продукцияны кайра иштетүү тармагына иштеп жатабыз. Кудай буюрса ушул жай ичи менен бул агроөнөржайларды кредиттөө долбоорундагы жана ФС айыл чарбасын каржылоо 10 долбоорундагы толук кандуу ишке ашыралы деген ниеттебиз. Дал ушул насиялар, документтер кандай тапшырылыш керек фермерлер тарабынан, негизи эле жарандар тарабынан, анан кийин 15 күндүн ичинде каралат деп айтылып атат. Анан бул аралыкта дагы мөөнөттү кыскартса болобу? Туура айтасыз. Негизи эми документтер тууралуу, бул иш кагаздар тууралуу айта кетсек, колдон келишинче жеңилдетилген. Кардарлардын бул өздүк документтери, паспорттору, жашаган жери тууралуу аныктамалары. Дагы айта кетчү бир жагдай, негизи бул агроөнөржай комплексинин кредиттөө долбоору боюнча күрөөсүз дагы кредиттер каралган. Айта кетмекчи, 300 миң сомго чейин ал жерде жанагы өздүк документтери, туруктуу ушул өзүнүн кандай десек акча булактарын тастыктай турчу документтердин негизинде берилет. Ал эми бул күрөө менен каралганда күрөөнүн негизги документтери талап кылынат. Баардык документтердин чогулгандан кийин банк, РСК банк 10-15 күн ичинде карап берет. Биз негизи ушул азыркы учурда айта кетчү, бул агросекторуна азыр аябай акча муктаждыгы да болуп турганын билип турабыз.
Себеби азыр жанагы сбор урожая деп коебуз. Жазгы тал иштери өттү. Сбор урожая деген жерге Кудай буйруса акчалар берилип жатат. Дамир Аскарбековна, мынакей кластердик өнүгү деп калдык. Негизи эле жыл сайын бул башка болуп түзүлөбү же бул 5 жылга, 4 жылга дегендей кандай болуп түзүлөт? Бул бирикме ар дайым иштейт. Мындай мөөнөтү, чектөө мөөнөтү жок негизи. Бирок азыркы учурда 5 жылга мастер-план деп коебуз. Ушул тармакты кантип, мисалы үчүн, эт багытында болобу, сүт багытында болобу, ушул мамлекетибиз кандай нерселерди кылсак өнүгөт деген кластердин ичинде мастер-план жазылып жатат. Андан кийин дальше кийин деле жазылып өнүктүрө берет. Бунун чектөөсү жок. Негизи ушул тармакта кетебиз. Бүт маселелер кластердин ичинде чечкен аракет кылабыз. Мисалы үчүн азыркы учурда шекер кластери боюнча жерге муктаж болуп атышат. Аларга жер бөлүү боюнча дагы ушул кластерге киргендерге мындай биринчи очередьте берилет деген иштеп чыгып атабыз. Ошол кластер боюнча баардыгыбыз бириксек, ошондо гана мындай чет өлкөгө чыгабызбы, ички рынокто болобу, мындай өзүбүздүн продукциябызды таза жана сапаты жогорку бүт жана эмелерге жооп бере турган кылып иштеп чыккан азыр аракет кылып атабыз да. Андан үстүнө айтып кеттим, 9 кластерден сырткары азыркы күндө дагы башка кластерлер түзүлгөнү турат. Бул биздин Кыргызстанды чет өлкөгө чыгаруу үчүн эле биринчи бал боюнча кластер түзгөнү турабыз. Анткени көп чет өлкөлүктөр кызыгып жаткан учуру. Биздин биринчи 9 кластерди түзгөнү бул биздин ички өзүбүздүн муктаждыгыбызды жана азык түлүк коопсуздугуна багытталган болчу. Эми өзүбүз ошол дыйкандарды башка тармакта дагы иштеп жаткан тармактарды дагы өнүктүрүшүбүз керек да. Бардыгы айыл чарбада ошол бал болот, жүн боюнча, жүндү кайра иштетүү боюнча кластер түзүлөт буюрса. Сууну таза суу боюнча кластер түзүлөт. Ошондой эле балык боюнча аябай азыр могул Токтогулда өзүбүздүн форелибиз чыгып атпайбы, ошону мындай дүйнөлүк бренд кылып Токтогул балыгы деп жана швейцарский чысы деп койбойбузбу? Мындай сразу эсте ошого окшош азыр географический указание болот. Бул именно ошол Токтогул деген наамы менен же кыргыз балыгы деген наамы менен башка өлкөлөргө белгилүү мындай чыккан азыр ушул тармакта да иштеп жатабыз да. Сиздер муну жеке эле түзөсүздөрбү же сиздерге атайын сунуштап келишеби? Ошол эле дыйкандар деп коелу же фермерлер ушундай кластер түзбөйлүбү? Бизде сунуш бар деген сыяктуулар, кайрылуулар болобу? Ооба, кайрылуулардын деле негизинде анан өзүбүз деле анализ жүргүзөбүз да. Эң биринчи дыйкандарыбыз кайсыл тармакта иштеп жатат. Негизи кластер бул районизация дегенден чыккан да. Ар бир район бир нерсени иштеп чыгып кошулуп бардыгычы мындай азыр мисалы үчүн Кытайга болсо биздин бирден жарандарыбыз, жаратмандарыбыз алып чыкканда биз объем бере албай калабыз да көп. Ошонун баардыгын бириктирүү максатта бул иштелип чыккан да. Анткени мындай чоң өлкөлөргө чыгыш үчүн бизде чоң көлөм керек да. Дүн көлөмү керек. Ошол тармактан кийин кайсыл продукция экспортко чыкканда өзүбүз изилдеп анан кандай ыкмаларды колдонуш керек ошоларды изилдеп чыгып анан азыркы учурда ошол балык мен айтып кеткендей суу ошол эле жүндү кайра иштетүү боюнча көп маселелер жаралып жатат да. Бизде канча мал көп, кандай биздин возможностьтарыбыз аябай көп да Кыргызстандачы. Ушул айыл чарбасы негизи экспортко 90% эле мындай экспортко чыккан товарлардын ичинен бул айыл чарба продукциясы. Ошого сапатына жооп бере турган бир лабораторияларды куруу боюнча бүт ушул кластердин ичинде кошулгандан кийин бизге элдин үнү жетет. Мисалы үчүн кластерге кошулуп ошол эле Токтогулда айтып беришет да, бизге мындай нерсе керек, же болбосо Ошто бизге бул жака чыкканы логистический центр, лаборатория. Мына Таласта азыркы учурда бурчакты ГМОну куруу боюнча тоже ГМОну аныктоочу лабораторияны аккредитациядан өткөрүү боюнча жардам берүү боюнча ушундай сунуштар түшүп биз ошол проблемаларды кластердин ичинен угабыз да. Анткени
Мурда кайра иштетүүчү ишканалар эле мындай өйдө жактан эле биз сырт жактан көп нерсе билбей калышыбыз мүмкүн да. Жоксо үстүртөн эле карап коюшубуз мүмкүн. Үстүртөн эле карап коюшубуз мүмкүн. А кластерде бул чукул именно ошол дыйкандардын проблемасын угуп, ошоларды чечип берген азыр аракет кылып атабыз. Нурбол Мурза, мынакей айыл чарба тармагы болгондон кийин бардыгы бизнес пландарын сиздерге жазып, ушул боюнча акча бөлүп бергиле, насия бөлүп бергиле деп кайрылгандар көп. Кандай эреже талаптар каралган, негизи эле кандай бөлүккө басым жасайсыздар тармакка? Тармакка негизи биз коммерциялык болуп саналгандан кийин бул улуттук банктын ички ченемдик актыларына жана өзүбүздүн ички ченемдик актыларынын негизинде кардар негизи биринчиден бул туруктуу акча булагы болуш керек. Себеби дегенде биз ушул кредитти берип атканда бизнес планын карап, көбүнчө эми мисалы жерге алышат, малга да алышат. Жерге алганда ошо жерге канча акча талап кыларын анын баарын эсептейбиз. Клиент биздин ошо кардардын мүмкүнчүлүктөрүн карайбыз. Эми бул жерден айта кеткенде ошол ар бир кардарды жеке карап чыгабыз. Себеби ар бир жердин деле өзгөчөлүктөрү болот. Анан негизи улуттук банктын ички ченемдик актыларынын негизинде бул сөзсүз түрдө ал адам төлөө жөндөмдүүлүгү жакшы болуш керек. Колдон келсе оң жана оң бизде жана айта кетмекчибиз история, кредитный история деп коебуз. Ошонусу оң болуш керек. Анан жетиштүү күрөө. Дагы кошумча ирет айтып кетейин, бизде ошол күрөө маселеси боюнча дагы көптөгөн суроолор туулат. Күрөө боюнча өзүңүздөр билгендер бул кепилдик фонду бар. Биздин Кыргызстанда азыр аябай РСК банктагы чогуу көмөктөшүп иштешип жатышат. Бул жанагы агро өнөр жай комплекси кредиттөө долбоору боюнча дагы өнүктүрүү кыргыз орус өнүктүрүү фонду дагы жардамдашып көмөктөшүп жатышат. Ушул жогоруда айтылып кеткен эки кепилдик фонду менен жана кыргыз орус өнүктүрүү фондунун дагы кепилдиктеринин негизинде кредиттеп жатабыз. Чоң рахмат. Дамир Аскарбекович, мынакей чет өлкөлүк деп калдыңыз. Негизи эле чет өлкөгө чыгып биздин товарларды болобу жана башка баарын сата алабызбы биз, алып чыга алабызбы? Мынакей башка чет өлкөлөрдө мисалы 20-30 жылдан бери түзүп келатат дедиңиз. Бизде мынакей жаңы гана мунун баары ишке ашып келе жатыптыр. Анан дагы кандай кылып өнүктүрө алабыз? Негизи буга чейин деле экспортко чыгарып келгенбиз. Бирок мындай айтсам, ошол эле мөмө жемиштер бизде свежая линейка деп коет, мындай жаңы эле түрүндө кетет да. Мисалы үчүн чет өлкөгөчү, ошол эле Орусияга болобу, Казакстанга болобу, биз свежий линейка жөнөтөбүз. Анын баасы кайра иштетилген продукцияга караганда төмөнүрөөк болот да. Биз аны азыр өзүбүздө кайра иштетип, ошол эле варенье жасап, же болбосо кургатып, бир упаковкаларды жана стандарттарга жооп бере турган кылып чыгарсак, анын баасы көтөрүлөт. Ошол эле ушул баасы көтөрүлгөндө бул дыйкандарга дагы пайда, кайра иштетүүчү ишканаларга дагы бул пайда алып келет да. Ошон үчүн негизи эле чыгып жүргөн, бирок ошону биз дагы сапатын бийигирээк кылып, акчасын көбүрөөккө чыгаралы деген аракеттебиз да. Эл аралыксыңдар деп калдыңыз. Негизи эле лабораториялар жагы кандай болуп калат бул жагы? Лабораториялар бизде азыр негизи иштеп жатат могул чоң шаарлардачы. Бирок мен айткандай могул Таласта же болбосо түштүк жакта бир аз маселелер жаралып жатат да аккредитацияда. Андан дагы могул ковид убагында көп жана кадрлар алмашып кетти да лабораторияда иштеген. Ар бир кадрда аккредитация кылат турбайбы. Анан ошого азыр кайра башынан бул нерселер өтүп ушул Минздрав тарабынан, ден соолук министрлиги тарабынан бир аз жардам болсо, бизде ошолордун лабораториясына өтүп да ГМО жагыча кайра аккредитациядан өтүп, кайра ошол лабораториялар иштеп баштаса, биз мына фасольду сыртка чыгаруу боюнча бир аз жеңилдиктер, мындай азыркы баасы биз башка жака барып, аларды Казакстанга өтүп барып, лабораториядан өтүп келип, анан чыгарып атышпайбы? Ошол бул баасы төмөндөп кетип атат дыйкандар үчүнчү. Биз ушуну азыр чечүү жолу өзүбүздө лаборатория куруп алсак, өзүбүздө эле изилдеп чет өлкөгө чыгарсак, мисалы үчүн 60 сомдон 100 сомго көтөрүлөт, 120га мындай олуттуу эле да маселечи, негизичи
ушул лаборатория куруу боюнча дагы азыр бүгүнкү күндө негизи Минэконом тарабынан Кыргызстанда жасалган деген программа жазылып жатат. 2023-26 чейин 3 жылга чейин. Ошонун ичинде дагы эме программанын ичинде бул лаборатория куруу боюнча маселелер каралат. Донорлор тарабынанбы издеп жатабыз негизи каржы жагынан. Анан жана кредит боюнча дагы мен тактап кетейин. Негизи ушул агроөнөр жайын каржылоого 10 миллиард каралган бүгүнкү күндө. Бирок азыркы күндө 3 миллиард 400 миллион сом бөлүнгөн. Эки банкка, Айыл банк жана РСК банкка 1 миллиард 700 миллиондон бөлүнүп, азыркы күндө 700 дыйкандар, 700 адам алган. Жалпы саны 350 миллион сом бүгүнкү күндө уже бул биздин азыркы могул агроөнөр жай каржылоо бул кластердин ичинде алынып аткан акча каражат ушул сумманы түзөт. Бул калган акча каражаттары качан бөлүнөт, маалыматыңыз барбы? Бул каржы министрлиги тарабынан бөлүнүп жатат. Ал жерден кандай качан бөлүнөт так билбейт экем. Айта кетүүчү нерсе, бул еще 10 миллиарддын ичинен 1 миллиарды бул лизингке каралган. Лизингдин только Айыл банк эле берет. Калган 4,5 миллиарддан бул РСК банк менен Айыл банк эко тең бөлүп, тең ошол 9 кластерге бөлүп берип атышат азыркы учурда. Ошол 1 миллиарддын ичинде лизингке 500 миллиону бул айыл чарба техникасын сатып алганы бөлүнгөн. 500 миллиону бул айыл чарба жаныбарларын жана племенной хозяйствону өнүктүрүүгө, асыл тукумдуулукту өнүктүрүүгө ушул 500 миллион лизингке каралган. Лизингтин шарттары азыркы күндө биз бир аз өзгөртүү киргизип атабыз. 7 жылга чейин берилет. Анан биринчи төгөмү 10% түзөт. Нурбал Болотович, мынакей кандай жарандарга ушул насиялоо мындай чектеп берилбей калышы мүмкүн? А кайсыл жаранга дароо берилет? Айта кетсеңиз. Негизги биз жарандар деп азыр башынан эле айтыш кыйын. Ар бир жаран укуктуу келип бизге кайрылып, себеби бул мамлекет тарабынан азыр каралып аткан жеңилдетилген насиялар да именно ушу агро секторун колдоо максатында. Биз анан айтышыбыз керек, себеби ушул региондордогу биздин филиалдарга кээ бир моменттер болуп калат. Ошол агро сектор менен иштебегендер кайрылып калышы мүмкүн. Ушул биздин агро кредиттерге дароо жооп бербегендерге келип калышы мүмкүн. Эми аларга биз өзүнө ылайык ошол коммерциялоо, андагы аларга коммерциялык кредиттерди сунуш кылабыз. Азыркы учурда ушул биз дагы тактап беретинди айта кетейин. Бул биздин фермерлер аябай акчага муктаж болуп турат. Ошол муктаждын негизинде биз толук кандуу иш алып барып атабыз. Айта кетчү дагы жер РСК банк биздин негизи эле мамлекетибиздин ар бир районунда бар. Ар бир жаран ошол биздин райондогу филиалдарга барып кайрылса болот. Азыркы учурда ошол РСК банк толук кандуу иш алып баратат. Дагы кайсыл аймактар деп калдык. Дагы кайсы аймактарга дагы көбүрөөк берилиши мүмкүн? Негизи эле кайсыл аймак көп ушул насиялоону алып жатат? Биринчиден биз ушул ар бир аймакка акча каражатын бөлүштүрүүдө биз бул улуттук банктын статистикасын жана өзүбүздүн эле улуттук статистиканын сайтынан биз ушул жанагы айтып кетмекчи так цифраларды алабыз. Ал жерде мисалы Ош облусунда канча фермер бар, канча жаран бар, жана ошондой эле ошол Ош облусун ала кетсек, бизди жана айтып кетебиз кредиттик портфели. Бул ар бир областтын өзүнүн кредиттик портфелинен эле билинет да, негизи кайсы область канчалык масштабы. Анан экинчи жагынан дагы айта кетчү нерсе Талас областы. Талас областында азыр жанагы кесиптешим айтып кеткендей бурчак бурчак аябай жакшы иштеп жатат. Ушул бурчакка дагы биз мисалы ала кетсек, башка областтарга караганда Таласка колдон келсе ошо бурчакка бергенге көбүрөөк караштырабыз да. Ар бир областтын өзүнүн айта кетсек мисалы продукциясы бар. Ошто мисалы Ош Жалал абадта биз баарыбыз билебиз пахта
жакшы өнүккөн. Башка областтарга караганда нарында болсо бул мал чарбачылыгы, чүйдө болсо бул жер иштетүү, ошентип ар бир областтын мындай чыкканда өзгөчөлүктөрүнө карата дагы бөлүнөт. Нурболом Рыза, мынакей кеп кеңеш бере кетсеңиз, телекөрүүчүлөргө мынакей жаңы бизнес баштайын же болбосо ушул тармакта жүргөндөргө адис катары эмнеден башташ керек, кандай кылыш керек, негизи акча өнөмдүү, акчаны коротуу дегендей. Туура айтасыз, ушул биздин негизи жарандарга айтып кетмекчимин, кредит биринчиден бул кайтарчу каражат да. Кредит алгандан кийин муну рационалдуу колдонуш керек. Бизге банкка келгенде ар бир эле адис негизи башынан көптөгөн проектилерди өткөзүп, сунушун да берет. Ошол сунуштарды туура кабыл алып, жер ошол мисалы жер иштерине берилгенде ар бир операцияны кылыш керек да. Себеби жарандарыбыз бар, ар бир жазындагы жер иштеринин операцияларын бирөөнө кылбай койсо, эң аягындагы ошол продукциясы мындайча айтканда желаемый объем деп коет да, ошого чыкпай калышы мүмкүн. Чыкпай калгандан кийин ошол демек ойдогудай болбой калса, ойдогудай болбой калса кийин ошо кредитти кайтарууда маселелер туулуп калат. Ошон үчүн биринчи айтарыбыз бул акча каражатын рационалдуу жана туура колдонуу. Себеби баарын туура колдонсо жер эч качан элин эмгегин жебейт. Ошол айтып кетмекчимин, туура максаттуу колдонсо, баарын өз убагында кылынса анда жакшы жетишкендиктерге жетебиз. Мынакей баарына ушул фермерлер, дыйкандарга насыя берип атасыздар, ал эми кайтарымдуулугу кандай болуп атат? Кайтарымдуулугу негизи эгерде үстүртүүдөн алсак жакшы, жакшы. Себеби дегенде бизде ушул азыркы учурда Кыргызстанда негизи эле бул агросектору эң көп өлчөмдө каралат. Себеби региондо көбүнчө эле азыр бизде ушул айыл чарба мал жандык жер иштетүү менен алек болушат көбүнчө эл. Анан жана биз айтып кеткендей эле эгерде өкмөт тараптан, банк тараптан ушундай туура акча маселесин чечип берип турсак, жана эле айтып кеткендей сыртка чыгарганда өздүк продукциябыз эч кандай маселесиз өз убагы менен чыгып турса, анда керектүү көлөмдө эч кандай тоскоолдуктары жок. Себеби биздин Кыргызстанда ар бир продукцияны натурально деп коет го, ошонусу менен бааланат, нукуралыгы сакталыш керек. Жакынкы эле биздин коңшу мамлекеттер дагы аны аябай баркташат. Мисалга ала кетсем, ушул бизде жана Беловодскада сливочное масло деп коет го, ошол мисалы азыркы жакынкы Алматыда, Казакстандын шаарларында аябай чоң талапта да. Бул биринчиден эмнени айтат? Продукция аябай жогорку сапатта жасалган. Продукциянын бизде ошо сырьёлордун сапаттары аябай жогору деп айта кетмекчимин. Дамир Аскарбекова, мынакей жана өзүңүз айта кеттиңиз, четин чыгарып жаңы кластер дагы азыркы учурда түзүлгөн жатат деп, кайсыга басым жасайсыздар? Азыр ар бир кластерди эмес, биз мындай баардын эле бирге алып кеткен аракет кылабыз. Бал кластери, балык кластери дебетпи? Ошоларды бүгүнкү күндө азыр баардык болгон фермерлерге, ким ушул тармакта иштеп жаткан болсо, баардына маалымат беребиз. Ушундай бириккени турабыз, кандай келип кошулгула деп баардына маалымат беребиз. Анан эмки жума эле, мына келерки жумада топтолуп бир совещание өткөрүп, анан кластер түзүү боюнча иштер башталат уже. Түзөбүз, анткени ошол өздөрү заманыбыздын талабы экенин түшүнүп башташты да. Анткени кластерде биз айтып кеткендей, не только мына бизнес пландын акча каражатын эле эмес, башка жагын деле, мисалы үчүн жана айыл чарбасын өнүктүрүүдө илимий изилдөөчү мына дыйкан эмнени эксе, кантип эксе, могул технологиясын бүт баарын айтып берүүчү бизде ушу кластердин ичинде илимий изилдөөчү институттар отурат дебедимби? Же болбосо кайсыл баягы искусственное осеменение асылдуулугун көбөйтүү боюнча бүт эксперттер отурат кластердин ичиндечи. Бүт маалымат беребиз, бөлүшөбүз, үйрөтөбүз, окутабыз деген да. Бул кластердин негизги максаты ушундай бир фермерлерге жардам катары, өнүктүрүү катарында да. Силерге кандай кайрылса болот? Бизге министрликте ушул бизде
башкармалык ачылган, кластердик өнүктүрү башкармалыгы. Биз иштейбиз. Ошондой эле биздин сайтыбызда, министрликтин сайтында кластер боюнча ошол азыркы түзүлгөн 9 кластердин башчылары шайланышкан, ошол кластер өздөрү шайлап чыгарышкан. Ошол кластерлик бирикмелерге өздөрүнө деле кайрылса болот. Бардыгы ким кааласа чалып, келип, толук маалымат алып кетишсе болот бизде. Сиздерге чоң рахмат. Агро өнөр жай комплекси тууралуу кенен маалымат бергениңиздерге ишенизге келиптерди каалайбыз. Бар болуңуздар. Урматтуу телекөрүүчү, күндөмү программасында РСК Банк ачык акционердик коомунун башкы менеджери Нурбол Болот уулу жана Дамир Аскарбеков айыл чарба министрлигинин кластердик өнүктүрүү башкармалыгынын башкы адиси менен маектештик. Ал эми программабыздын мындан аркы бөлүгүн башка кабарлар менен улантабыз. Үстүбүздөгү жылдын январь-март айларында өлкөгө түз чет өлкөлүк инвестициялардын келип түшүү агымы 2,5 эсеге көбөйдү. Бул тууралуу улуттук статистика комитети билдирет. Маалыматка ылайык, 3 айдагы инвестициялык агымдын өлчөмү 278 миллион долларды түздү. Чет өлкөлүк инвестициялар негизинен өндүрүш ишканаларына, ген казуу, геологиялык чалгындоого, дүң жана чекене соодага, финансылык ортомчулук жана камсыздандыруу чөйрөсүнө, маалымат жана байланышка багытталган. КМШ-дан тышкары өлкөлөрдөн келип түшкөн түз чет өлкөлүк инвестициялардын көлөмү 2,2 эсеге, ал эми КМШ өлкөлөрдөн түшкөн инвестициялардын көлөмү 4,1 эсеге көбөйдү. Россиядан келген инвестициялар 7,8 эсеге, Азербайжандан 6,8 эсеге жана Казакстандан 1,5 эсеге өскөн. Бул аралыкта тике чет өлкөлүк инвестициялардын чыгып кетүү агымы 1,7 эсеге кыскарып 284 миллион долларды түздү. Урматтуу телекөрүүчү, ушуну менен Ала Тоо 24 каналында бүгүнкү күндөмү программасын жыйынтыктайбыз. Студияда кызматта Мантур Төрөбаев болдум. Иш күнүңүздөр ийгилик улансын. Саламатта калыңыздар.